Пригородныйдан эки этаж болгон коттеджный ушул үй сатылат. Жакшы шарты, жакшы ремонту менен экен. Природный газ, центральный канализация, үч фазалуу электр энергиясы, баары бар экен. Туугандар, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда «Ээси тел» деп жазылып турат. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы. Дарек Юбилейная көчөсү, 52/2 даректе жайгашкан эки этаждуу коттеджный үй деп коет экен, туугандар. Жери 6 соток. Жайгашкан жери Пригородный болуп калат. Мына центринен өтөсүздөр, бир аз эле төмөктү каратсаңыздар, ушундай асфальт жолдун жээгинде оң тарапта жайгашкан, Юбилейный 52/2, туугандар. Анан бул тараптан буякта Щербакованын көчөнүн уландысы, Мидин көчөсү эле. Бул жак менен мындайдан Көлмө тарапка чыксаңыздар болот, бул көчө менен Фучикага чыга аласыздар, туугандар. Мектеп мына бул жерде эле көрүнүп эле турат, балдарыңыздар бат эле жөө барып келе алат. Поликлиника жана садиги деле ушундай жакын эле экен. Жолдон 34-автобус жана маршруткалар, өйдөрүктөн 243, 224 маршруткалар дагы шаардын бурч бурчуна жүрөт, туугандар. Микрорайон тарапка, Дордой тарапка, Аламедин базар тарапка дагы жүрөт. Андан ары мынакей, бул центральный жолдон сырткары дагы бир мондай жол бар экен. Негизинен биринчи линия. Могу тарабын өзүңүздүн туштарыңызга бир жеңил конструкция менен бир ишкерлик кылсаңыздар деле болгудай көрүнөт. Андан ары участогунун аянты 6 соток. Түндүк, кечиресиздер, түштүк чек ара бул тараптан башталат. Калитка, дарбаза. Түндүк чек арасы бул мына могу экинчи колоннага чейин. Электр энергиясы үч фазалуу, центральный канализация бар, природный газ бар экен. Айтайын дегеним, мондай жеңил конструкция менен, туугандар. Биякта азыр шашлык саткан жер катары иштетет. Ушул сыяктуу бир эме кылсаңыздар деле болгудай көрүнөт, өзүңүздүн туштарыңызды. Андан ары так, бул мынакей короосу. Калиткадан киргенде, туугандар, мынакей жашыл зонасы. Бул жакта 145 квадрат метр болгон эки этаж, кызыл кирпичтен салынган чоң үй, туугандар. Үй жылуу дейт. Ички ремонтун дагы өзүбүз үчүн сонун кылып, шартын кылганбыз дейт. Аны азыр киргенде байкап көрсөңүздөр болот. Дарбазадан киресиздер, машина койгонго жайы, туугандар. И төрүндө сонун банясы бар экен, дагы бактары. Аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм. Бул мынакей үйдүн көрүнүшү. Силерге биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Үйдө үч кондиционер бар экен, туугандар, алар да калат. Мебелдин деле көп эле бөлүгү калат экен. Аны келгенде үй ээси менен биргеликте карап көрсөңүздөр болот. Киргенде ушундай верандасы, туугандар. Мынакей полдору мондай итальянский кафель и теплый полу дагы бар экен. Сиздер бул эшиктен дагы, бул негизги эшиктен да кирип чыга аласыздар. Терезелери. Андан ары бери карай киребиз, коридор. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете аласыз, туугандар. Отоплениясы паровое отопление, плюс теплый пол дагы бар и газовый котел көмүрү менен и үч фаза электр энергиясы менен, үчөөсүн тең менен жылыта аласыздар. Комбинированный деп коет беле, туугандар. Бул жагы конок бөлмөсү, гостевой зал экен. Чыгыш тараптан терезе, темирден болгон решеткалар. Анан, туугандар, мебелдин дагы ошол жакшыларынан орнотконбуз дейт. Булардын деле көпчүлүк бөлүгү калат экен, бирок баары эмес, керектүүнү алып кетем дейт. Кондиционер, мисалы, бытовой техникадан үчөө бар экен, үчөө тең калат экен. Так, бул жакта биринчи этаждын санузелы, мынакей вентиляциясы. Анан кухня, туугандар. Отопление газ и электричество экен, кечиресиздер, көмүр деп адашып алыптырмын. Газ и электричество. Кухонный мебелдери. Бул жакта тамактануучу бөлмөсү. Сиздер үйдүн чыгыш тарабын, баня тарапка деле бул эшиктен дагы кирип чыга алат экенсиздер, туугандар. Андан ары дагы эмне маалымат эми сиздерге? Экинчи этажды көргөзөйүн. Жалпысынан 145 квадрат метр болгон чоң үй. Так. Бул жакта мындай буга чейин зал болгон экен, азыркы учурда мындай спальный бөлмө катары колдонулат. И бул жерден дагы бир спальный бөлмөгө өтүп кетип алат экенбиз, туугандар. Мынакей чоң спальный бөлмөгө чыгыш тарабынан чоң чоң терезелери. Шашылгандар үчүн ээсинин номери 0553 90 25 09, 0553 90 25 09. Баасы 116 000 доллар, туугандар, сүйлөшүү болот дагы. Бул жерде экинчи этаждагы ванна, душ, ажатканасы. Бул жерден бир мындай балконго чыгып кете алабыз, туугандар. Мынакей. Андан ары, туугандар, эми силерге бул жакта үйдүн берки тараптарын көргөзөйүн. Мынакей, навестин ылдый жагынан да суу чыгарылган, үйдүн ички тараптарынан да суулар чыгарылган. Электр энергиясы үч фазалуу. Бул жагынан мына жер жемиш эгесиздерби, мындай бош жерлери, бактары, тротуарлар, алма, черешня, слива. И бул жакта дагы мондай брусчаткалар менен жасалыптыр. Үйгө бул тараптан дагы, экинчи эшик менен да кирип чыга аласыздар. Жана могул жерде, туугандар, сонун банясы. Бул дагы толук түрдө кызыл шаң кирпич менен салынган. Мынакей, туугандар, банясынын дагы шарты жакшы кылынган. Бул жакта бассейн, ал жагында душ, могул жагында мындай банясы, туугандар. Андан ары бул тарапта өзүнүн ажатканасы бар экен. Так. Душ. Документи боюнча кызыл китеп, тех паспорт, керектүү документтердин баары ээсинин колунда экен. Келгенде карап көрсөңүздөр болот. Бул жагынан да суу чыгарылыптыр. Жана бул жакта мондай сарайлар, чек ара ушул сарай бүткөн жерден, туугандар. Мынакей, анан от жакканга бул жагына жайы, баняга, туугандар. И мондай стабилизаторлор электр энергиясына ошол бир калыпта эме кылып берет экен, туугандар, ашыкча эме кылбай. Стабилизатор, көптөрүңүздөр уже түшүнсөңүздөр керек, стабилизатор. Так, дагы эмне маалыматы? Бул үйдүн баасы 116 000 доллар сурап атыптыр, анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0553 90 25 09, 0553 90 25 09. Туугандар, лайктан басыңыздар жана ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.